Bugün oru katılgandardın sana 68 boldu. Basımdısı Rusya'dan gelgen 21 migranttan çıktı. Alardın 11'i koş boylu ineler. Ülke boyunca uşunumunun 558 jaran observasyada jatat. Bişkek şaharında 9, Oş şaharında 2, Чүй облысында 5 учур табылды, Нарын облысында 4 учур болуп, Баткен облысында 1 учур чыкты. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан дагы 26 учуру табылып чыкты. Жана кийинки рейстер менен келип аткан биздин мекендештер Россия Федерациясынан келген жарандардын арасынан 21 учуру табылды. 558 бейтап жатат. Орал алдагысы 16 жандандыруу бөлүмүндө бүгүнкү күнү. Орточо орал алдыкта 88, канаттандыралык абалында тургандар 460. Илдет жуктургандардын саны күндөн күнгө артып жатат. Нарында милиция кызматкерлеринин дагы аныкталды. Ош шаарында жана Бишкекте оору ири санда катталууда. Мында улам чектөө күчөйбү деген кооптонууга жеткирүүдө. Андайга барбайбыз деп ойлойм. Кайрадан чектөө маселесине барбайбыз деп. Сиз өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү күндө Бишкек шаарында дагы, Ош шаарында дагы карантин киргизилген. Карантиндин нормаларын туура сактасак, баарыбыз жакшы билебиз, буну моюнга алышыбыз керек. Бүгүнкү күндө жарандарыбыз ошол карантин нормаларын, эрежелерин туура сактабай аткандар абдан көп. Ушуну жана мен айткандай, жалпы баарыбыз так болсок ушундай эрежелерге, азыркыдай көрүнүш Бишкекте дагы ушундай болбойт эле. Маданий массалык оюндар жакында болбойт. Аны менен катар азырынча кичи автобустар менен шаар аралык каттам жүргүзүүгө дагы уруксат берилбейт. Биринчи вице-премьер-министр Фуатбек Боронов бул бир нече сааттап жол жүрүүдө илдеттин жайылуу коркунучун алдын алууга негизделип жатканын билдирди. Өндүрүштөрдү ишке киргизүү менен бизде оорунун тароо же болсо оорунун бири бирине жугуу коркунучу жогорулагандыгын баарыбыз түшүнүп турабыз. Катталып жаткан бейтаптардын басымдоосу жашырып үй шартында даарланып качан гана оорлошкондугуна кайрылып жаткандар. Мындан улам республикалык штаб өз убагында илдет боюнча кабар берүүгө чакырды. Бул дагы бир жолу ушул социалдык дистанцияны кармай турганды дагы бир эсиңизге салып кетет элем. Ошол кичине алысташыбыз керек. Бул тартип бекеринен деген коюлган эмес, анткени өтө жугуп кала турган тобокелчилик бийик болуп атат. Жанак эле маска режимин бет кап кийиш керек, толук дистанцияны сакташ керек. Мына ушул жакты карасаңыздар. 1 июндан тартып өлкөдөгү ишканалардын 95% жанданат. Бала бакчалар 5 июндан тарта ишке кирет. Анын менчигинин түрүнө карабай атайын комиссия карап чыккан соң уруксат берилет. Аны менен катар ичке аба каттамдар дагы жанданат. Санитардык абалдын сакталуусу катуу көзөмөлгө алынат. Бири биринин ортосундагы аралыкты сактоо менен биздин авиакомпаниялар өздөрүнүн иштерин уюштуруусу зарыл. Сөзсүз түрдө буларга дагы атайын көрсөтмөлөр берилет саламат сактоо министрлиги тарабынан. Гүлшайыр Талантбек кызы, Ялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.